Убакта жер кетелдин жөкүсү дагы даярданып атат. Тайбурул менен талкалап таштады го кечээки топту. Жөкү, Тайбурулду тааныштырбайлыбы, каяктан келген ат, иним? Бул Тайбурул ушу менин жакын досум Темирлан палбан. Кылычпы жаңкы? Ооба, жаңы кличка Кылыч. Темирлан палбан Октябрьскийдин кулуну болот. Ошол досум экөөбүз канча жылдык досубуз бар, бир 10 жыл ашып калды достошконубузга. Ошол досум мага 3 жыл, 4 жыл мурда мага подарка кылган. Ат жанагы мощный, ушу муну кыйнап коюшту ушу 6 айга беш бешке алып барып. Беш беште кыйналып калган кези. Кечээ эле жакында келиптир, 4000 километр жол басып келди дейби? Машинеге жүктөлүп, э? Да, 4800. Башка өткөндө башка ат болчу деп айтып атышты да мына жердегилер. Бирок ошо 6 айдан келип деле катуу болуп атат бул. Чындыгы жакшы ат экен атың, Жөкү. Насип кылсаң, ошо жакшы кылат. Ооба, жакшы ат экен. Жакшы ийгиликтер жарата бер, иним, азаматсың. Камерасызга Алла ыраазы болсун. Келгениңизге, чоң кодоңуңузга Алла ыраазы болсун. Рахмат. Рахмат, ака. Биз ушу кыргыздардын Эл арасында ушинтип кызмат кылып жүрө бериңиз. Рахмат. Мен ушу Катасын алып, жакшы жакшы ийгиликтерди көрүп жүрөңүз, ака. Рахмат, иним. Ушул жердеги мен бүт мына ушул жигиттер, өзүбүздүн Кыргызстандан келген кыргыз бир туугандарыбыздын ийгилигин тартканга, чагылдырганы, кызматын кылганга дайым даярбыз. Мен дагы сүйүнүп атам ушундай чет жерге келип, ушундай иштерди көрүп, ынтымагыбызды бүт жакшы жагыбыздан көрүп сүйүндүм. Жакшы, кудайга шүгүр, бул Москва жамааты ынтымак ушунчалык. Ушул улакты дагы бүгүнкү Москва жамааты уюштуруп, колдоо көрсөтүп, баардыгыбыз акалар бар экен, ошолор кызмат көрсөтүп, спонсор болуп берип атышат, ушул улактын эмесине демөөрчү болуп берип атышат. Жакшы, аларга да Алла ыраазы болсун. Ушу бүгүнкү мааракебиз жакшы өтүп кетсин. Жакшы экен. Өйдө кырсыктан алыс болуп, тынччылык, аманчылыкта болойлу. Жакшы экен, иним, айтканы келсин. Кечээ дагы тарттым эле бул жерди. Мына жанакы неме окшойт, Эрис экен, аты окшойт, Эрмек экен, Эркин экен. Чөбү мынау экен. Мына ушул аты дагы сатылат экен Москванын ушул сарайдан. Баасы айтылабы же? 150 000 деп атабыз. 150 000. Кайсы номурга чалабыз? 999 менен 881 13 04. Улагы кандай? Улагы өтө таама эмес, үйрөтүш керек. Кыргызстандан келгенби? Кыргызстандан келген. Кыргыз ат. Ооба, эки асы. Эки асы. Москвада турат ушул сарайда. Алам дегендер чалып байланышсаңар болот. Ден жакшы. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы ден соолугу. Жакшы экен. Аттар ырасталып атат мына. Баары токуп, камтар басып коюптур. Бакайдын Улар бир күн койсо чыйлап акыл көрдүм канчасын. Бакайдын бажасы жакында улан кече келди ушу. Кайсы атын келди Кыргызстандан кече? Ушул өзүбүздүн жигиттер келип ушул жакта дагы аттарды таптап чабып атышат. Мынау жөкүнүн аты бурулат. Бул зор, ака. Талпаңдап тургуча. Познакомимся, Алеш, братым. Жакшы ат экен Жорабайдын аты бирок. Карачы. Немен ростовдуктар 10 деген ат бар го. Дача. Красавчик. Кайтака минип кече кечке эле Октябрьскийдин аты. төрөгөндө талашып атты го. Менин сорум. Бою бийик экен. Канча чыгат бою? 68 чыгат. 65-тин үстү да. Кандагар мындан бийик дейсизби? Бирдей. Бирдей эле. Кички басма. Ичинен токуп. Кайтака минип жүрдү. Не, шылынып кетиппи төш? Жок, аттар меники маңдайдан тилген. Кече. Кайсы? Күнөөдө эме жүрөт да, үзөңгү шишпи же кирдикпи эме көп чыкты да. Мынау эмне деген ат э? Шаңшай ат го, э? Чу. Чу. Бул англис англиспи же эмне, бийби, эмне бул? Тракенби? Чоң экен, эй. Орустун атыбы? А өткөнкү минип жүргөнбү? Жок. Только видео. А. Пуля. Жана тайгара сузакта багылып турганда тайгарада мен сатылат деп тарттым эле го пуляны. Кичинекайдын кыйыны ушул дагы. Жоробайдын аты экен бул. Дагы бир ат ырасталып атат мынакей. Жоробай, бул сенин атыңбы? Ооба. Каяктан келген, иним, бул? Ростовдон кеткен Кыргызстанга, кайра Кыргызстандан бияка келди. Кыргызстанга барып, служба кылып, кайра Кайра келди. Кудай кааласа, бу жерде эми кызмат. Канча жүрдү Кыргызстанда? Кыргызстан 2 жыл жүрдү. Аха, кайра алдырып алдың буяка. Кайра алдырып, акалар үйрөтүп беришти, алып келдик эми. А, чабып атасың жакшыбы азыр? Зор, ака, Аллага шүгүр. Азаматсың, иним. Өзү дагы мындай бычымы сонун экен. Мүчө башы зор экен да. Тыкан жылкы экен, а? Тыкан экен. Жергал аке, сиздин атыңызбы бул? Ассалам алейкум. Өткөнкү кечээки улакта таштаган ат, э? Кечээки. Укалар отуруш экен. Өзү эмени издеп келген, маараны. Бул каяктан келген? Бул катыраган укалардики. Бунун деле бир азамат укалары бар. Э? Балам алып бердим эле. Э. Балам, чоң балам башка областта эле. Ошо кабарында кетип калып, караган адам жок. Э. А. Бүгүн ким чабат? Буну биз өз бер өзү эле чабабыз. Э. Чабап кылдырсыбыз бар. Кече ошо укалар келип калган экен. Бирок жакшы келди кечеги дагы. Жакшы экен. Отурат. Тамаша. Бекболот чаап жүргөн, Нуртайлар минип жүргөн ат, а, пуля? Бул сиздин колуңузга келгенби? Бекболот чаап жүргөн, Бекболот катыраңкы, кайсы жактан алган экен, кличкасы Бөрү экен да, бул аяктанчы. 6 ай, быйыл 4 ай болду жазып. Москвада алдырып, сиз чаап атасыз. Ооба, Москвага алдырып, мен укам экөөбүз чаап атабыз. Жакшыбы? Жакшы. Пулядай эле да. Чындап жакшы ат өзү. Кичинекайдын кыйыны дедим жана келдим. Өткөнгүдө кечээки улактарда кимдерди чаптырдыңыз? Кечээ улакта Элдеркам чаптык. Элдеркам чаап, 15ке 10го таштап алды. Келдиш чапты. Келди, чапты дагы, э? Ильяс палбан чапты, көптөр эле чапты. Жакшы экен. Иси деген агамдын кайнысы. Жеңемин укасынын атын да тартып коеюн. Тынычали палван Нурбекидан алгам. Таран базардан келген. Канча болду келгенине сага? 7 ай болуп калды. 7 ай болуп калды. Жакшы чыкты. Сатып алдым. Жакшы. Жашы эмне болуп калды мунун? 6. 6 ай. Чабып атасыңбы? Ооба. Зорбу? Аккан жерге жетет. Качат. Сен баягы бес кымыз сымыз кылчу элең, эмне болуп атат, быйыл барбы Москвада? Кылбадым. Башын баштаган менмин өзү ушу Москвада кымызды. Тониноду, Подольскийде башын башташып байлашкан мен. Азыр ишке байланыштуу болбой калды. Кудай кааласа, кайра улантабыз. А, жакшы экен. Жакшы экен. Бир күн келип улантсаң, кымызыңды ичип кетебиз, насип этсе анда. Кудай кааласа. Мынакей, жакшы аттардын бири экен бул дагы Москвадагы. Кечээ келип түштүк. Краснодардан алдырабыз постоянно. Бедеси ушундай болот экен да, моундай сөңгөктүү же ичинде бүрү барбы? Жок, бирөө бар. Эме эле, мына. Быйылкы беделер да. А, жаңы урулгандар экен, э? Көрүнүп адам жей тургандай. А, сонун экен. Мына сырты эле экен да мыналар, э? Ичинде гүлү, бүрү бар турбайбы? Ушунун бир могу эмеси канча, бир орому? 2000 ашыктан сатылат да. Бирок чоң экен. Сарайдын эмеси алып берет. Жол киресине биз кичине жардам кылып коебуз ошол эле. А. Краснодардан келет. Жемдерди тартып берет өнөрдөн аттарга полный грабилкага. Мына жерден ба? Ооба, грабилкага тартпайт го, просто эмени жанчып коет, арпаны. А. Мыналар окшойт, а, жеми. Бул эмес. А, бул баягындай эмес экен, витаминдер экен, а? Витаминдер аттарган. Каптап жейт го бул жердеги аттар, эй. Мыналар эме. Бул да эми арпаларды жөн эле жанчып коет, али жегенге кысыра басыш үчүнчү. Калбай калыптыр да, мында бар экен. Тиштерин эметпеш үчүн дейсизби? Тиштерине сиңиш. А, жанчып коет. Бул башкача экен. Ал беке эме экен, меке экен. Ооба, жакшы чөп келди да. Бул аттардын обилкалары. Түбүнө сала турган, а? Салган. Жакшы экен бирок. Мына ушундай экен биздин ат сарайыбыз. Аттар турган жер, аттар жеген чөп, жем, балдар, мынанын ичи, көрүп атасыңар, улак күнү толо. Өзүнчө эле бир. Экинчи этажы гостиница, бильярдный ушунун. Мынанын үстү, а? Мунун үстү. Астында канча комната болсо, үстүндө ошончо комната гостиница, 30, 25 комната болуш керек. 20 комната гостиница бар, бильярд бар, бар бар. Ушундайлар үстү, экинчи этаж. Солар болот да. Бүткөн болсо өтө мыкты шарт экен да анда. Мындай шарт эч жерде жок го дейм да. Анда бетондор куюп коюшту, ошого баня болот. Мына жакпы? Секин болуп келди, биринчи сарай бүтүрдү. Орустун өмүрүн берсин Кудайым анда. Аты ким эле? Сергей. Сергей экен. Эки. Курсан теге канча чыгат ушул теге? 60 70ке жакындайбы дейм. Оңор беле эмес. 133 дедиби? 133 дедің, а, неме Медер? Живой. 36. Ой, жерден көтөргөнүңдө могу жагы, көдөн жагы, моюн жагы жерге тийип тура турган теке экен да, узундугу дагы аябай чоң экен. Торпок дагы муздап атат мынакей. Мына теке бир такым болобу? Основной сорун текеге саяс. Ойдон того 75 килограмм салмакта экен теке. Ратбекпи? Ратбек. Ай, красавчик Ратбек. Көтөрөт бул бала. Айлантың, айлантың, айлантың. Сыймык. Сыймык, КамАЗга кел, Сыймык. Сыймык, КамАЗга кел. Точно көзгө тийип тур да. Алды, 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 алды. Теке көтөрүлүп, шыйрагы көкүрөккө чыкканда дагы жерден мойну үзүлбөйт экен, бирок ушунчалык чоң теке экен. Биринчи жолу көрүп турабыз. Басты окшойт такым, э? Басты, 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 жетти.